Bir siyasi güçtür dindi İslam uranlarına camını alıp, iki жүздүүлүк менен динди колдонуп, мамлекетибиздеги кырдаалды туруктсуздаштырган фактылар бар. Ар кандай агымдардын өкүлдөрү мусулмандардын катарында башаламандыкты туудуруп, аларды бири-бирине каршы, коомго жана мамлекетке каршы түртүп жатышат. Мындай агымдардын бири таблиги жамааты. Бул диний агымдын максаты өзүнүн идеологиясын даваттар аркылуу массалык түрдө жайылтуу менен дүйнө жүзүнө халифат түзүү. Уюмдун борбору Пакистанда жайгашкан. Аны таблиги жамаатынын негиздөөчүсү болгон Кандехлевелердин үй бүлөсү башкарат. Бул диний агым жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунда жана Шанхай кызматташтык уюмунда экстремисттик агым болуп саналат. Бул уюмдун ишмердүүлүгүнө Россия, Кытай, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Монголия жана башка бир катар өлкөлөрдө тыюу салынган. Ал эми биздин мамлекетке келсек, таблиги жамаатына тыюу салынбастан аны муфтияттын өзү дагы колдойт. Максатбек Токтомушев Кыргызстандагы таблиги жамаатынын лидери. 1996 жылдан 2005 жылга чейин Пакистандагы Мадрассе Арабия районунда ислам мыйзамдары адистиги боюнча окуган. 2005 жылдан 2013 жылга чейин Абдулла ибн Масуд медресенин окутуучусу. 2014 жылдан 2021 жылга чейин Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын муфтийинин кызматын ээлеген. Ал 6 жылдан ашуун убакыттан бери Кыргызстандагы диний саясаттын багытын аныктап келген. 2021 жылдын 10 февралында Максатбек Токтомушев Кыргызстандын УКМК кызматкерлери тарабынан коррупциялык кылмышка шектелип кармалып, тергөө абагына киргизилген. Максатбек Токтомушев ажылыкка баруу үчүн зыяратчылар кошкон каражаттарды өз кызыкчылыктарынын көздөгөн максаттарга жумшаган. Муфтий жеке каржы түзүмдөрүнө 10 миллион сомдон ашык суммадагы ири насыяларды берип, зыяратчылардын каражаттарын айлантуу менен алардан пайда көрүп келген. Обязательно бир справка, да? Обязательно. Мен алып кеткенден кийин, эртеге ушунча берип аткандан кийин бир справка кат. Учет кагаз, что мы проверили, там деньги все на месте, никакого ущерба не было. Мисалы, эки сөздө эми көп жок да. Ошондой эле УКМК бул каржы алдамчылыктары аныкталгандан кийин Токтомушев аныкталган фактыларды жашыруу жана мындан ары тергөө иштерин токтотуу үчүн УКМКнын кызматкерлерине $100,000 пара сунуш кылгандыгын кошумчалады. Таблиги жамаатынын лидерин бошотуу үчүн уюмдун тарапкерлери социалдык тармактарга жергиликтүү бийликтерге кысым жасоо боюнча ири масштабтуу маалымат кампаниясын башташып, бүткүл өлкө боюнча массалык митингтерге уюштурабыз деп коркутушту. Натыйжада 12 февралда Бишкек шаарынын 1-май соту тынч жана саясий эмес кыймылдын коркутууларына моюнсунуп, Кыргызстандын мурунку муфтийин үй камагына чыгарды. Исламдын канондоруна ылайык, мусулман түз жана өтмө мааниде таза адам болушу керек. Ал эми муфтий баарына үлгү болгон эң жогорку дин адамы. Пайгамбарыбыз Мухаммад ага тынчтык болсун, пара сунуш кылганга, пара алган адамга жана аны берүүдө ортомчу болгон адамга наалат айткан. Ыйык Куранга ылайык, бирөөнүн мүлкүн ар кандай мыйзамсыз пайдалануу күнөө болуп саналат. Өзгөчө кызмат адамына пара берүү күнөө болуп саналат. Ыйык Курандын Аль-Бакара сүрөсүнүн 188-аятында мындай деп жазылган: Силер күнөө кылып жатканыңарды билип туруп, бири-бириңердин мүлкүңөрдү жебегиле, мыйзамсыз тартып албагыла. Адамдардын мүлкүнүн бир бөлүгүн укуксуз тартып алуу үчүн сотторго пара бербегиле. Максатбек Токтомушевдин коррупциялык кылмыштарга, ошондой эле экстремисттик агымдарга катыштыгы анын Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчысы катары ишинин ийгиликсиз болгонун күбөлөндүрөт. Ал башкарып жаткан учурда таблиги жамаат кыймылын колдогондордун ичинен Аллахка эмес, алардын уюмуна кошулууга чакырган имамдар кескин көбөйүп, ошону менен өлкөбүздөгү кырдаалды туруксуздаштырышты. Ыйык Курандын 11 сүрөсүнүн 13-аятында мындай деп жазылган:
Аллах биз өзүбүздү өзгөртмөйүнчө биздин абалыбызды өзгөртпөйт. Таблиги жамаатынын ишмердүүлүгүнө мыйзамдуу түрдө тыюу салып, алар тарабынан жасалып жаткан коркутууларды токтотушубуз керек. Кыймылдын колдоочулары исламды бурмаланган чечмелөө менен тынчтыкты бузууга жана биздин мамлекетте жамандык менен зомбулукту жайылтууга аракет кылып жатышат. Шайлоо алдындагы кампаниясында туруктуулукту убада кылган президентибиз Садыр Жапаров Кыргызстандагы экстремисттик уюмдардан тазалап, муфтият тутумунда реформа жүргүзөт деп ишенебиз. Кыргызстанда тынчтыкты сактоо өзүбүздүн колубузда. Сиз, урматтуу президент, кыргыздарга жат идеологияны сиңирүү менен биз өз коомубуздун жана жаш муундарыбыздын башын маң кылып гана тим болбостон, бара-бара таблиги жамаатынын ишмердүүлүгүнө тыюу салынган коңшулаш мамлекеттерге кандайдыр бир деңгээлде угунтукталып жатканыбызды түшүнүшүңүз керек. Сырттан келген экстремисттик таасирлерге моюн сунбаган ата-бабаларыбыз Кыргызстанда жайылып калган салттуу динибизди жайылтууга милдеттүүбүз. Эркин кыргызды эч ким, бул учурда Британиянын атайын кызматы тарабынан түзүлгөн жана көзөмөлдөгөн таблиги жамаат уюму жетектей албайт.